Мұнайым султанова қызына ипотекалық тұрақ жай кезекке тұрған. Қызы айпери сулайманова 6 жылдан бері мамлекеттік бала бакчада эмгектенет жаңы жылды отырлай көптөн күткөн қиялы орындалып шаардын ортосунан 3 бөлмелі үйлі болушту Бұға чейін 20 миң сомға чейін батирге төлөп жашап келген үйбілі, бүлө эми өз үйүнө айына он ипотека айтып чек жоқ. квадрат метрге азыр барды баардыгы ойдогудай болду да аябай жакшы болду удачный биз өзүбүз миллион сом төктүк а бияктан эки миллион кошуп үч миллионго беришти бул алты жылга чейин он беш миң сомдон андан башка биз коммунальный услугаларды төгүп атканбыз да көп эле төгүп атканбыз анан эми азыр кудайга шүгүр ар бир адам алса болот мындай туура кабыл алыш керек туура жол көрсөтсө туура эле кабыл алып туруп эле чуркап жүрсөк мындан бербей коюшпайт беришет Женгилдетилген насия 25 жылға чейінкі уақытқа берілет. Андағы максималды сумма 4 миллион сом. Жылдығы стегу 4 пайыз. Баштапқы төлемі Тұрақжайдың жайдын нарқынан 10 пайыз. Алеме бюджеттен сұртқары тармақта иштегендер үшін 25 жылдық мөнетменен 5 миллион сомға чейнки 8 пайыздығы стегменен баштапқы суммасы 20 пайыз төгімін алып насиялар берілуді. Бізде екі программа бар, біздің ә, жай программасын алқағында. Бұл деген льготный ипотека жеткілікті ипотека женгілдетілген ипотека ал бүджеттік тармақта иштеген жарандарға 4, үмп, жылдық жылдык төрт пайыздык ипотека 25 жылға чейін берілет. Дағы арзан ипотека деген программа ас бар ал болсо бүт жарандарға, бүт жарандар кайрылса болот ал жылдык сегиз пайыз менен берилген ипотека буга чейин мамлекет башчы жарандарды турак жай менен камсыз кылууну биринчи планга коюп мүмкүнчүлүктүн жетишинче муктаждардын санын кыскартууну демилгелеген эскерте кетсек акыркы үч айда эле тогуз жүз элүү тогуз ипотекалык насыя берилсе келерки жылы бюджеттен дагы беш жарым миллиард сом бөлүнө турган болду ипотеканын проценти төрткө түштү Ағдақ айтқанда ипотекалық насыяло бойынша пайыздық чен бюджетті çöйрөнің қызматкерлер үшін 4% пайызға дейін төмендетілді. Бұл рыноқта ең төменгі пайыздық чен болып саналады. 2020 жылдың 1 қазаннан бүгінгі күнге чейін 959 кешке ипотекалық кредит берілді. Келе жылы дағы бюджеттен 5,5 миллиард сом ақша қаражатын бөл береміз. 5 миллион сомға чейін ипотекалық насия алуға мүмкін болды бир киши беш миллион сомго чейин ала алат азыркы тапта өлкөдө жыйырма беш миңден ашык жаран ипотекага турак жай алуу үчүн кезекте турушат учурда кезекте тургандардын тогуз миңден ашыгынын документтери текшерилип банктарга жөнөтүлдү элиза нурматова руслан сабатаров ала тоо жыйырма төрт